саламатсыздарбы, урматтуу студенттер. Биз бүгүн менеджмент сабагынан көзөмөл менеджменттин функциясы катары деген темада лекция өтөбүз. Орусчасы контроль как функция менеджмента. Биз бул теманы өтүүдө негизинен төмөндөгү пландарга токтолобуз. Биринчиси көзөмөл түшүнүгү жана анын уюмдардагы ролу. Экинчиси көзөмөлдүн түрлөрү. Үчүнчүсү көзөмөлдүн негизги этаптары жана төртүнчүсү көзөмөлдүн натыйжалуулугу. Биз ушул төрт планга мүмкүн болушунча көзөмөл боюнча толук нерселерди камтыганга аракет кылдык. Сиздер билесиздер, менеджменттин негизинен 5 функциясы бар. Биз ар бир функциясын бирден ар бир функциясын өзүнчө тема кылып өтүп келе жатабыз. Ал функцияларды биринчиден функцияларды кайталап өтөйлү. Биринчиси бул пландаштыруу. Пландаштыруу бул алдыга максат коюу. Башкача айтканда финансылык, эмгек жана материалдык ресурстарга таянып келечекке көрсөтмөлөрдү түзүү, схемаларды түзүү, параметрлерди түзүү. Ал эми экинчи функция бул уюштуруу функциясы. Уюштуруу функциясы дегенде бул түзүлгөн пландарды ишке ашыруу. Ал эми үчүнчүсү бул мотивация. Мотивация боюнча сиздер аябай жакшы билесиздер. Биз буга чейинки өтүлгөн лекцияда мотивация боюнча аябагандай кеңири карап чыкканбыз. Ошентсе дагы силердин эсиңерге бирден салганча өтөйүн. Мотивация бул алдыга коюлган максатка жетүү үчүн персоналдарга түрткү берүү. Буга мисал айтсак, жакшы иштегендиги үчүн айлыктарды жогорулатуу, жакшы иштегендиги үчүн эс алууга чыгаруу, жакшы иштегендиги үчүн ээлеген кызматынан жогорулатуу. Булардын баары жок мотивация функциясы аткарат. Ал эми төртүнчүсү бул координация. Координация бул үзгүлтүксүздүк камсыз кылуучу башкаруу процесси. Бешинчи функциясы бул бүгүнкү биздин өтүлө турган темабыз көзөмөл. Уюмдардын эми биз биринчи планга токтолсок, биринчи планыбыз эмне деп аталды эле? Көзөмөл түшүнүгү жана анын ишканадагы ролу. Уюмдардын ишмердүүлүгүнө тышкы жана ички чөйрөнүн көптөгөн факторлор таасир этет. Ишканалардын, уюмдардын жана анда эмгектенген персоналдардын ишмердүүлүгүн аныктоочу көзөмөл процесси, көзөмөл функциясы. Менеджер өз каталарын, персоналдардын каталарын бир гана көзөмөл аркылуу билсе болот. Бул функция бирөөгө же бир нерсеге баш ийүүнү камсыз кылат. Көзөмөлдүн жардамы менен менеджер кол алдында эмгектеген персоналдарды башкара алат жана көйгөйлөрдү аныктайт. Ошол эле маалда аныкталган көйгөйлөрдү өз убагында чече алат. Эми биз көзөмөлгө так даана аныктоо берели, аныктама берели. Көзөмөл бул уюмдун ишкананын алдына коюлган максатына жетүүнү камсыз кылуучу процесс. Ошол эле маалда көзөмөл эсепке алуу учетта баалоо, талдоо функцияларын өзүнө камтыган комплекстүү функция. Комплекстүү функция. Негизинен биз эми бул жерде көзөмөлдүн негизги эки максатына токтолуп өтөбүз. Биринчи максаты бул өндүрүү башкаруу процессиндеги кемчиликтерди, каталарды аныктоо, алардын өз убагында оңдоо жана кайталанбашын камсыз кылуу. Ал эми экинчи максаты болсо, бул пландар менен иш аракеттердин шайкештигин камсыз кылуу. Эми биз ишканадагы жүргүзүлгөн көзөмөлдүн же башкача айтканда ишканадагы жүргүзүлүп жаткан көзөмөлдөрдүн негизги милдеттерине токтоло кетели. Биринчи милдети бул иштин ар кыл түрлөрүндөгү жетишкендиктерди тактоо жана баалоо. Экинчиси алынган натыйжаларга жетишүүгө
көмөк көрсөткөн адамдарды тактоо жана аларды баалоо. Ал эми үчүнчүсү болсо мурда кабыл алынган чечимдерди, пландарды, нормаларды жана нормативдерди түзөтүү. Акыркы милдети бул персоналдарды баалоо деп аталат. Көзөмөл менеджменттин бардык функциялары менен тыгыз байланышта. Ар бир функция көзөмөл менен биргеликте үзгүлтүксүз көзөмөл менен биргеликте иш алып барат десек дагы болот. Эми буларга токтолуп кетсек, көзөмөл пландаштыруу менен да тыгыз байланышта. Себеби эч кандай план жок болсо биз эмне кыла албайбыз? Биз көзөмөлдө турган эч нерсе жок болот. Ал эми андан кийин мотивация менен, көзөмөл жана мотивация деп коебуз. Бул жерде сөзсүз түрдө көзөмөл мотивация менен тыгыз байланышта. Анткени көзөмөлдүн натыйжасында гана, көзөмөлдүн аягында гана биз мотивация ишин жүргүзө алабыз. Балдар, биз ушуну менен биринчи көзөмөл жөнүндө түшүнүк жана ишканадагы ордуу деген планды карап бүттүк. Эми биздин экинчи планыбыз көзөмөлдүн түрлөрү деп аталат. Бул жерде көзөмөлдүн түрлөрүн аныктоонун бир нече ыкмалары бар. Алар пассивдүү жана активдүү болуп бөлүнөт. Пассивдүү дегенибизде кандайдыр бир процесс аяктаганда. Ал эми активдүү дегенибизде болсо бүткүл иш жүрүү процесси боюнча көзөмөлдү айтабыз. Андан кийинкиси тышкы жана ички деген. Тышкы дегенде аты эле айтып тургандай көзөмөлдү атайын сырткы көзөмөл органдары тараптан жүргүзүлгөн көзөмөл. Ал эми ички дегенде ишкананын өз жетекчилиги тарабынан жүргүзүлгөн көзөмөл. Стратегиялык жана тактикалык деп да карайбыз. Стратегиялык милдеттерди чечүүгө багытталган, ал эми тактикалык дегенде учурда милдеттерди жөнгө салууда турган материалдык, финансылык, эмгек жана маалыматтык ресурстарды чечүүгө багытталган көзөмөл. Эми биз балдар көзөмөлдү ишке ашыруу боюнча убактысына карап 3 түргө бөлөбүз. Биринчиси алдын ала көзөмөл, экинчиси учурдагы көзөмөл, үчүнчүсү болсо корутунду, башкача айтканда жыйынтыктоочу көзөмөл. Эми булардын ар бирине кеңири токтолуп өтөйлү. Алдын ала көзөмөл дегенибизде бул уже аты эле айтып тургандай бул иш баштай электеги жүргүзүлгөн көзөмөл, башкача айтканда планды көзөмөлдөө же кандайдыр бир иш пландын иш план бир ишти пландап ошол ишти баштоодон мурда жүргүзүлөт. Мында негизинен көзөмөлдөнө турган нерселер материалдык, финансылык жана эмгек ресурстары. Мисал келтирсек, бул жерде канча акча каражаты кетет, канча материал талап кылынат, ким ал ишти аткарууга жооптуу, ушул нерселерди көзөмөлдөйбүз. Ал эми экинчисинде бул учурдагы көзөмөл. Учурдагы көзөмөл дегенде бул иш жүрүп жаткан мезгилдеги көзөмөл. Мисалы, ишти ким кандай аткарып жатат, иш процесси кандай жүрүп жатат. Бул көзөмөлдүн бирден бир пайдалуулугу ишти убагында аныктап, тактап кандай болуп жаткандыгын билип алабыз. Ал эми үчүнчү түрү болсо бул корутунду, жыйынтыктоочу көзөмөл. Бул жыйынтыктоочу көзөмөл дегенибизде жумуш бүткөндөн кийин же ага бөлүнгөн убакыт бүткөндөн кийин жүргүзүлөт. Бул жерде мисал келтирсек, бул нерсе менен биз мотивацияны да аныктап алсак болот. Жыйынтыктоонун негизинде биз мотивация жүргүзөбүз. Ошол эле маалда келечекке дагы план түзүп алсак болот. Себеби жыйынтыктоочу көзөмөлдө биз канча пайда көрдүк, канча зыян тарттык, иштин жүрүү процессинде кандай көйгөйлөр болду, кандай жетишкендиктер болду, бар жогу ушу жыйынтыктоочу көзөмөлдөн кийин билинет. Башкача айтканда, иштин көйгөйлөрүн кийинкиде кайталабаганга аракет кылабыз, жакшы жактарын кийинки ишке кошууга, кийинки планга кошууга аракет кылабыз. Эми ушуну менен биз экинчи планыбыз көзөмөлдүн түрлөрүн бүттүк. Үчүнчү планыбыз көзөмөлдүн негизги этаптары. Мында биз
Кыскача эле токтолобуз балдар. Себеби бул да негизинен үч этабы бар. Биринчи этабы бул стандарттарды жана критерияларды аныктоо. Экинчи этабы алар менен чыныгы натыйжалардын далгелеси. Ал эми үчүнчүсү болсо зарыл болгон түзөтүү чараларды көрүү. Биринчисинде биринчи этабында стандарттарды жана критерияларды аныктоо дегенде биз кайсы стандартка таянып көзөмөл жүргүзөбүз, кандай критериялардын негизинде көзөмөл жүргүзөбүз. Бул биринчи этабы. Ал экинчи этабы алар менен чыныгы натыйжаларын дал келеси. Биз ошол критериялар менен стандарттарга дал келтирип эмне кылып көзөмөл жүргүзөбүз. Ал эми үчүнчүсү болсо зарыл болгон түзөтүүчү чараларды көрүү. Ошол бул үчүнчү этабында ошо зарыл болгон түзөтүүлөрдү, чараларды көрөбүз. Эми төртүнчү акыркы планга келсек, акыркы планда көзөмөлдүн натыйжалуулугун карайбыз. Көзөмөлдүн натыйжалуу болуш үчүн негизинен төмөндөгү касиеттерге ээ болуш керек. Биринчиси, бул стратегиялык багыт болуш керек. Стратегиялык багыт дегенде көзөмөлдүн натыйжалуу болуш үчүн уюмдун жалпы артыкчылыктарын чагылдырышыбыз керек. Ал эми экинчи натыйжалуулугубуз бул натыйжалуулукка багыт алуу, эффективдүүлүккө багыт алуу деп коюлса, мында көзөмөлдүн акыркы максаты, акыркы максатынан маалымат топтоо, стандарттарды түзүү, көйгөйлөрдү табуу эле эмес, ал уюмдун алдында турган маселелерди чечүү. Көзөмөлдү качан гана биз натыйжалуу деп эсептейбиз, уюм алдыга койгон максатына ийгиликтүү жеткенде, келечекке да гүлдөп, келечектеги гүлдөп өсүүсүнө жаңы максаттарды койгондо гана биз көзөмөлдү натыйжалуу деп эсептейбиз. Ал эми үчүнчү натыйжа, үчүнчүбүз ишке дал келүүсү. Бул жерде биз көзөмөлдөп жаткан нерсебиз же биздин көзөмөлүбүз сөзсүз түрдө аты эле айтып тургандай иштин түрүнө дал келүүсү керек. Андан кийинкиси өз убагында. Натыйжалуу көзөмөл системасы бул кризис болуп кетпеш үчүн керектүү маалыматтарды керектүү адамдарга жеткирүү. Бул өз убагында таап билүү дегенди билгизет. Ал эми андан кийинкибиз көзөмөлдүн икемдүү болсу. Көзөмөл жүрүп жаткан өзгөрүүлөргө сөзсүз түрдө баш ийиш керек же башкача айтканда көнүшү керек. Андан кийинкиси көзөмөлдүн жөнөкөй болуусу. Көзөмөл персоналдардын муктаждыктарына жана мүмкүнчүлүктөрүнө ылайыкташыш керек. Акыркыбыз бул акыркы натыйжалуулук биздин көзөмөлүбүздүн үнөмдүү болуусу. Башкача айтканда көзөмөл кылыш үчүн биз көп каражат жумшабашыбыз керек. Буга мисалы кандайдыр бир филиалдарды көзөмөлдөй турган болсок, аны жөн эле отуруп алып эле убакыт, биринчиден убакытты экономдоп үнөмдөп, экинчиден ага кеткен каражатты үнөмдөш үчүн кабинетте отуруп алып туруп эле телефон аркылуу же азыр эмне аябагандай өрчүгөн, азыр интернет өрчүгөн, интернет аркылуу эле эмне кылып койсок болот экен, көзөмөлдөп койсок болот экен. Балдар, биз ушуну менен бүгүнкү темабызды бүттүк десек болот. Эгерде суроолоруңар болсо WhatsApp аркылуу, Classroom аркылуу, АВН порталы аркылуу суроолоруңарды, түшүнбөгөн жерлериңерди мага жазсаңар болот. Ал эми кийинки практика сабагына силер төмөндөгү суроолорго жооп жазып жөнөтүшүңөрдү күтөм. Көчүрүп алсаңар болот. Мен уже бул сабакты силердин Classroom'ға, WhatsApp'ға, АВН'ге электрондук вариантын силерге таштап койдум. Көрүшкөнчө.